Урматтуу мекендештер, Талас шаарынан өзүңүздөр көргөн мансардный типте салынган эки кабаттуу там сатыкка коюлду. Ичинде баардык шарттары менен, ремонту менен, ичинде эмеректери менен, короз сарайы менен, тегеретте баардык заборлор курчалган. Даяр там издегендер, бул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Дареги: мен турган көчө Калинин көчөсү. Алымбекова көчө менен келип эле күн батышка бурулганда сол тарапта жетинчи там. Так, дареги Калинин 14А. Бул көчө асфальт болуп калган. Караңыздар, жаңы больница көрүнүп турат. Бул жакта № 5 мектепке жакын, ошондой эле чоң трассага да жакын. Тегеретте караңыздар, курчалган. Бул жакта гаражга дагы подвал казылган экен, гараж кылса дагы болот. Жаңы салынган там дейт. Сарай жактарын биринчи көргөзүп берип коеюн, анан үйгө киребиз. Сарайын да жакшы салган экен. Үстүндө чөп жыюучу сеновал менен. Караңыздар, участок 6 сотых. Бул жакта кой багышат экен. Караңыздар, сарайдын узундугу 16га 6. Тамдын размери 11ге 10,5. Жана бул жакта душеваясы, топкасы өзүнчө. Бисмилля. Киргенде эле бул жер прихожка. Түз киргенде сол тарабында топкасы, отопление от менен дагы, ток менен дагы. Андан түз киргенде мына санузел. Караңыздар, ичинде баардык душевая кабиналар, ушул автомат, ушул раковиналар баары калат. Туугандар, келип эле чемодан менен келип эле кирип кетсеңиздер болот, ошондой даяр там. Прихожкадан кийин өткөндөн кийин, прихожкадан кийин оң тарапка чоң холл. Караңыздар, потолоктордун баарын кооз софиттерден коюп, тоголок короб кылып жасалган. Обойлору жакшы подбор болгон, эшиктери да кымбат эшиктер. Сол тарабынан баштайлы. Бул жагы кухня. Мынакей, караңыздар, ушу сиздер көргөн холодильниктер кымбат, кухня гарнитур, ушул стол, стульчиктери баары калат дейт. Андан кийин холлдон дагы бир эшик, бул жагында зал. Залы да чын эле кенен экен. Потолоктору короб болуп жасалган, софиттер тагылган. Өзүңүздөр көргөн ушул баардык ушу горкалар баары калат, туугандар. Холлдон дагы түз киргенде бул жагында дагы бир конок бөлмөсү. Бул жагында потологун үч катар ступенька кылып, короб кылып жасаган. Анан ушул холлдон экинчи кабатка көтөрүлөт экен. Лестницасы толук бүтө элек дейт, болгону лестницасына бир аз жумуш керек. Андан кийин мына экинчи кабатта узун коридор, оң тарабында балдардын уктоо бөлмөсү. Андан кийинки бөлмөдө дагы бир балдардын уктоо бөлмөсү. Дубалдарын ушундай текстура кылып чачкан экен, потолок гипсокартон. Андан кийин бул жакта ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Мына ушул спальный гарнитурлар дагы, туугандар, калат. Жана бул коридордон дагы бул жака ошол мансардный типте фасон кеткен. Ушу эшиктерди атайын калтырып кеткенбиз дейт. Эшик кылып, ушул жерден түз дагы бир чоң бир бөлмө кылса дагы болот дейт, туугандар. Баасын көңүл буруңуздар, баасын 95 000 доллар сурап жатат. Өзүңүздөр да чалып, соодалашып көрөсүздөр. Видео лайк басып коюңуздар, төмөндөгү номерге байланышасыздар.